Жаңы системаны ушул урууга, айыл айылга, улутка бөлбөй, бир баарыбыз бир ойлуу, бир ниеттүү, бир тилектүүлөр алдыга жылдыра беришибиз керек пайдаланып. Себеби эски система менен жаңы системанын бул азыр кагылышуусу деп эсептейм. Эски системаны эми калтырышыбыз керек, себеби бир гана бул Кыргызстандын ичинде гана жашап аткан жокпуз да, Кыргызстандагы эл аралык деңгээлде дагы өзүнүн статусун татыктуу сакташ керек. Ошого билимдүүлөр, тажрыйбалуулар, чыныгы мекеним деп чыныгы эли журтту ойлогон, аймактык гана көз карашта эмес, бүт Кыргызстан Республика боюнча көз карашы толук, ошол баардыгын талдай алган ушундай жаштар улутуна, аймагына, тууганчылдыкка карабай, уруудан чыкты карабай келиш керек. Ошолор ушул жаңы системаны биргеликте ушу өлкөбүзгө жардам берип, салымын кошуп алып кетиш керек.